Урматтуу депутаттар, баяндамачыга сөз берилет. Депутат Талиева Камил Абдразаковна. Урматтуу депутаттар, азыр оңдоо түзөөлөрү менен кайра илдиңерби кайра? Азыр кайра илинди. Сунуштар болсо айтасыздар. Тажикстан Республикасынын Оли Мажилисинин Намояндогон Мажилисине Кыргыз Республикасынын Жогору Кеңешинин кайра Биз Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттары 2022 жылдын 27 январында болуп өткөн эки тарап тараптуу жана көп тараптуу келишимдерге ынтымак, коңшулаштык жана өз ара колдоочулук мамилелерге каршы келген кезектеги чек ара жаңжалы боюнча олуттуу тынсыздануубузду билдиребиз. Адам жоготууларына жана карапайым калктын азап чегүүсүнө алып келүүчү согуш катышуучуларына айланган чек ара жаңжалдары боордош элдердин ортосунда болбошу керек. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши Кыргыз-Тажик чек арасындагы кырдаалды турукташтыруу, мындан ары чек ара жаңжалдарынын алдын алуу жана аларга жол бербөө максатында чек ара аймактарында талаптагыдай контролду камсыз кылуу боюнча мамлекеттик органдардын жүргүзүп жаткан иш аракеттерин кубаттайт. Кыргыз Республикасы эгемендикке ээ болгон алгачкы күндөрдөн тартып эле эки тараптуу жана көп тараптуу келишимдерге ылайык Тажикстан Республикасы менен достук жана ынтымак коңшулаштык мамилелерди курууга Кыргыз Республикасы менен Тажикстан Республикасынын ортосундагы мамлекеттик чек араны демаркациялоо жана делимитациялоо процессин аягына чыгарууга умтулуп келет. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңеши өз ара урматташуунун, ишенимдин, макулдашуунун жана тең укуктуулуктун негизинде эки тараптуу жана көп тараптуу кызматташуунун ар кандай маселелерин чечүүдө парламенттер аралык өз ара тыгыз аракеттенүүлөрдү белгилөө менен эки өлкөнүн парламенттеринин Кыргыз Республикасы менен Тажик Республикасынын ортосундагы мамлекеттик чек араны демаркациялоо жана делимитациялоо маселелерин жөнгө салууга жана тездетүүгө өбөлгө түзүүсү зарыл деп эсептейт. Биз сиздерге кайрылуу менен биздин боордош элдерибиздин ортосундагы өз ара ымаланы жана достукту чыңдоого ынтымак коңшулаштык күч колдонуудан жана кысым көрсөтүүдөн баш тартуу талаш тартыштарды тынчтык жолу менен жөнгө салуу принциптеринин негизинде өз ара карым катнаштарды курууга жаңжалдарды болтурбоого эл аралык укуктун ошондой эле адам укуктарын жана эркиндиктерин урматтоонун ченемдерин сактоого жана мамлекеттик чек ара аймактарындагы туруктуулукту бейпилдикти чыңдоо жана ишеним артуу чараларын жүзөгө ашыруу маселелеринде тыгыз кызматташууга чакырабыз. Эки өлкөнүн парламенттери чек ара маселелерин өз ара пайдалуу чечүүгө жана жөнгө салууга көмөк көрсөтөт деп ишенебиз. Бул чаралар эки өлкөнүн ортосунда эки өлкөнүн элдеринин достук жана ынтымак коңшулаштык мамилелеринин мындан аркы өнүгүшүнө жана парламенттер аралык кызматташуусунун бекемделишине өбөлгө түзөт деп үмүт кылабыз. Рахмат көңүл бурганыңыздарга. Рахмат. Отура берсеңиз болот. Урматтуу депутаттар, сунуштарыңар болсо бекитип коелу сразу эле. Мен азыр комитеттин төрагасына комитеттин чечимин окуу үчүн эл аралык иштер коргоо коопсуздук жана миграция боюнча комитеттин төрагасы Акаев Жанарбек Кубанычевичке сөз берилет. Сиз сунушуңузду микрофонго айтасызбы же чечимди окуп коеюнбу? Жанарбек Кубанычевич, комитеттин чечимин окуп коесузбу? Чоң рахмат. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин эл аралык иштер, коргоо, коопсуздук жана миграция боюнча комитети Тажикстан Республикасынын мажилисине намаяндаган мажилиси алиге Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин кайрылуусунун долбоорун карап чыгып төмөнкүдөй чечимге келди. Биринчи, Тажикстан Республикасынын мажилисине намаяндаган мажилиси алиге Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин кайрылуусунун долбоору жактырылсын.
Экинчи Тажикстан Республикасынын мажилисине намаяндаган мажилиси Алиге Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин кайрылуусунун долбоору Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин караоосуна киргизилсин. Рахмат. Урматтуу депутаттар, ушул комитеттин чечимин сразу эле добушка коюп коеюн. Çık, emeğe çıksanız, üçüncü mikrofon, beşinci mikrofon. Hoş bergiler, beşinci. Номер 2-чи Баткен шайлоо округу, Нурлан Ражыбалиев. Берде кыргызча вариант боюнча сунуштарды айттык эле, дагы бир сөз окулуп калды, умтулуп деп. Болуп тур, эгерде кыргызча вариант жөнөтүлбөй турган болсо, анда орусча вариантында вразрез, двусторонним отношениям деп турат да. Берде вразрез деген сөздүн мааниси напротив, напротив деген или против деген мааниде кабыл алып калганда, вразрез ачыкка кетип атат. Ошондо эс деген предлогду кошуп туруп, двусторонними деп көбөйтүп кетиш керек да, маани берсеңиздер. Biz айткан жокпуз да, против двухсторонних отношений. Biz айтып атабыз, разрез. Значит, с двусторонними отношениями и дальше кетиш керек да. Кечирим сурайм. Рахмат, макул, макул. Сиздин сунушуңуз менен кошо сунушуңуз менен кошо добушка коем. Сунуштарды эске алуу менен. Комитеттин чечимин добушка коем, добуш бериңиздер. Рахмат, макул, 56, каршы 1, баары 57, катталды 72. Токтом долбоору кабыл алынды. Урматтуу депутаттар, ушу менен бүгүнкү күн тартибине кирген маселелердин баарын каралды. Кийинки отурумга чейин таанабыз.